Нурес каналында жаңылыктар топтому. Акыркы сааттардагы жаңылыктар менен тааныша алыңыздар. Биздин каналга жазылып, видеого лайк басып, жаңылыктар менен өз убагында кабардар болуп туруңуздар. Бүгүн 31 октябрда Билим берүү жана Илим министрлигинин өкүлдөрү маалымат жыйын берүүдө. Ага министр Каныбек Исаков да катышууда. Маалымат жыйын өлкөдөгү мугалимдердин айлык акысын көтөрүү токтому тууралуу өтүп жатат. Буга чейин октябрь айынан тартып билим берүү жаатында кызматкерлер жогорулатылган айлыкты алыша тургандыгы маалымдалган. Каныбек Исаков региондордогу бир катар мугалимдердин буга чейин алып жүргөн айлык акысынын суммасына токтолуп, алардын көбөйгөндүгү акчасы канча болоорун айтты. Буга чейин 8600 сом айлык акы алып жүргөн мугалим эми 11639 сом алат. Жетегиз районундагы мугалим буга чейин 12975 сом алган, ал эми 17145 сом алат. Жалал абаддын Токтогул районунда 18 саат менен иштеген 7 жылдык тажрыйбасы бар мугалим 13008 сом алса, октябрда 18355 сом алат. Карагулжада 20 саат менен иштеген мугалим 14135 алса, эми 19000 сом алат, деди ал. Министр белгилегендей, өлкөдө жогорулатылган айлыкты 77850 мугалим алат. 11 жашар кыз менен нике кыйып, бүтүн интернет колдонуучуларды кыжырданткан 41 жаштагы малайзиялык имам айып пул төлөп кутулуп кетти. Имамдын бир нече аял алууга уруксаты жок болгондуктан ал шарият боюнча 400 рингит айып пул төлөгөн. Белгилей кетсек, Малайзияда 11 жаштагы кыз менен 41 жаштагы эркек никелешкен эле. Кыздын ата-энеси жакырчылыктан кыйналгандыктан кыздарын эрте турмушка беришкен. Алар бир гана күйөө баласынан кыздары 16 жашка толгонго чейин өздөрү менен туруусун суранышкан. Ошондо кыздын атасы эмнеликтен аны 41 жаштагы имамга турмушка бергенин эле. Мен аны 3-чү аял кылып алгандан кийин социалдык тармактарда мага айтылып жаткан сындар менен түрдө айыптоолор үчүн катуу ачууланып капа болдум, дейт Абдул Карим. Белгилей кетсек, Каримдин 2 аялы, алардан 6 баласы бар. Имамга айып пул салуунун бир себеби анын 2 аялы 3-чү аял алууга уруксат беришкен эмес. Кыргызстандын мамлекеттик карызы эң орчундуу темалардан алтынымсыз өсүп, дээрлик 4,5 миллиард долларга жетип калды. Карыздан кутулуу үчүн жалпылап акча чогултуу да уюштурулган. Ымыркайларды кошо эсептеп, калктын санына бөлө келгенде ар бир адамга 700 доллардан туура келет. Эске салсак, мамлекеттик карыз ички жарандардан, банктардан алынган, негизинен баалуу кагаздардын эсебинен жана тышкы башка мамлекеттерден жана эл аралык каржы уюмдарынан алынган карыздан турат. Ушул жайдын соңунда мамлекеттик карыздын көлөмү 4 миллиард 469 миллион долларды түзгөн. Алардын 700 миллиондон бир аз ашыгырагы ички карыз. Кыргызстан Кытайдын Эксим банкына эң көп карыз, көлөмү 1,7 миллиард доллар. Аталган банктан алгачкы карызды 1992 жылы алган. Белгилей кетсек, Эксим банк Кытай өкмөтүнө таандык. Ошол карыздын көлөмү 5 миллион доллардын тегерегинде. Кыргызстан жалпы 31 мамлекет жана каржы институтунан насыя алган. Ушул тапта 21 насыя коргоо бересебиз. Биздин өлкө Тажикстандан бөлөк бардык коңшуларга карыз эле. Өзбекстан менен Казакстанга болгон карыздын жаап бүттү. 2000 жылы Кытайга болгон карыздан кутулган, бирок андан кийинки жылдан тартып эле кайрадан аталган мамлекеттен акча ала баштаган. Айрыкча мындай аракет 2009 жылдан тарта күч алды. Бүгүнкү күндө Кытай Эл Республикасына болгон мамлекеттик карыздын өлчөмү 200 эсе өскөн. Депутат Ирина Карамушкина экс-президент Алмазбек Атамбаевдин балдарын куугунтуктоону токтотууну талап кылды. Бул тууралуу ал бүгүн 31 октябрда Жогорку кеңештин жыйынында билдирди. Атамбаевдин балдары ийгиликтүү ишкерлер. Алар Кыргызавтомаш ачык акционердик коомду өнүктүрүшкөн. Бирок азыр ишкана камакка алынган. Атамбаев президент болуп турганда анын бир дагы тууганы жогорку кызматты ээлеген эмес, дейт Карамушкина. Бүгүндөн тарта Бишкекте кайгыл милициясы расмий түрдө ишке киришти. Бул туурасында жол коопсуздугу боюнча ички иштер органдарын реформалоо боюнча жумушчу топтун жетекчиси Тамерлан Ибраимов журналисттерге билдирди. Жаңы кызматтын фракциялары кайгыл милициясы азыр иштеп жаткан ЖККББнын жана коомдук тартипти караган кайгыл күзөт кызматынын ишин аткарат. Негизги жумушу белгиленген аймакты күзөтүп, укук бузуулар катталган жерге көз ирмемде барып калышы керек. Долбоор качан башталган? Биринчи концепциясы иштелип чыгып, андан соң жумушчу топ деталдык пландары менен алектенген. Быйыл жайдан бери кызматкерлерди тандоо аркылуу кабыл ала баштаган. Тандоонун 2 этабы бүтүп, 3-чүсү жарыяланды. Алар эмне менен жабдылган? Ар бир экипаждын колунда планшет болот. Анда жеринде дароо автоунаа тууралуу жана уурдалган унаалардын маалыматтык базасы камтылган. Демек жеринде эле дароо бүт маалыматты биле алышат. Кайгыл милициясына кимдер жумушка алынды? Жаңы кызматка келгендердин болжол менен 30% жай тургундардын арасынан тандалып алынды. Бардык кызматкерлер, анын ичинде мурда иштеп жүргөндөр да 3 айлык окуудан өттү. Алар жарандарга сылык кайрылуу, дене тарбия, оор кырдаал
материалдарда өзүн алып жүрүү жана жаңы техникалык каражаттар менен иштөөнү үйрөнүштү. Эмгек акылары дээрлик 100%га көтөрүлдү. Мурда каттарда кызматкерлер 11-12 миң сом алса, эми 21-22 миң сом, офицерлерге андан көбүрөөк берилет. Муну менен кызматкерлердин таза жана татыктуу иштешине шарт түзүлмөкчү. Долбоор Бишкектин баарын камтыйт. Азыр 1-Май району, Сверлов районунун бир бөлүгү камтылган. Жыл аягына чейин шаардын бүт аймагын кайгылуу милициясы көзөмөлдөй баштайт. Мурдагы кызматтан эмнеси менен айырмаланат? 2016-жылы жол кайгылуу кызматы менен патрулдук кайгылуу кызматы бириктирилип, кайгылуу милиция башкармалыгы түзүлгөн. Бирок көп өтпөй эле ал кайра ажырап, жол кыймылы коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгы негизделген. Ибраимов ал идея деле жакшы болгонун, бирок толук иштелип чыкпаганын белгиледи. Анда кызматкерлер окутулган эмес, коопсуз шаар кирбегенин айтат. Жаңы кызматтын ишке кириши менен автоинспекторлор жол боюнча туруп автоунааларды токтотуу укугунан ажырайт. Каракөл шаардык сотунун судьясы жана Каракөл шаарынын ички иштер башкармалыгынын кызматкери пара алуу учурунда кармалды. Бул тууралуу УКМК коррупцияга каршы күрөшүү кызматынын басма сөз кызматы кабарлады. Маалыматка ылайык 2019-жылдын 1-октябрында Кыргыз Республикасынын ички иштер министрлигинин ички иликтөө кызматына Каракөл шаарынын ички иштер башкармалыгынын кызматкери Каракөл шаардык соту ИП менен биргеликте кылмыш ишине оң өкүм чыгаруусу үчүн 100 миң сом пара талап кылып жаткандыгы тууралуу жаран кайрылган. Сотко чейинки өндүрүштүн материалдары Кыргыз Республикасынын улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматынын башкы тергөө башкармалыгы тарабынан Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 326-беренесинин 2-бөлүмүнүн 2-стадиясы опузалап пара алуу боюнча кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталды. 2019-жылдын 30-октябрында Каракөл шаарында өткөн ыкчам тергөө иш-чаранын жүрүшүндө талап кылынган паранын бир бөлүгү 20 миң сом акча каражатын алууда Каракөл шаардык соту ИП жана Каракөл шаарынын ички иштер башкармалыгынын башчысынын орун басары милициянын капитаны БМ кармалды. Азыркы убакта Кыргыз Республикасынын УКМКсы башкы тергөө башкармалыгы тиешелүү тергөө иштерин жүргүзүп жатат. Бул тууралуу 31-октябрда башкы прокуратура билдирди. Соттор келип түшкөн арыздарды карап, интернет айдыңындагы 64 сайтты жана 233 аккаунтту видео каналдарды токтотуу чечимин кабыл алган. Башкы прокуратура белгилегендей, интернетте террористтик жана экстремисттик ишмердүүлүктү жайылткан маалыматтар аябай көбөйүп кеткен. Ошондон улам буга каршы бир топ иштер жүргүзүлгөн. Натыйжада 2019-жылы башкы прокуратура сотко 19 арыз жазып, ал маалыматтын бардыгы экстремисттик деп табылган. 129 текшерүү жүрүп, 278 мыйзам бузуу аныкталган. 31-октябрда Жогорку кеңештин жыйынында кылмыш процессуалдык жана жаза тайуу кодекстерин өзгөртүү киргизүүнү 3-окууда талкуулашты. Өзгөртүүнүн демилгечиси депутат Талант Мамытовдун пикиринде, улуттук коопсуздуктун кызыкчылыгы үчүн УКМК мыйзамдуу негизде ыкчам издөө иш-чараларын өткөрүүсүн камсыз кылуу керек. Биз бирдей пикирге келдик. Чалгындоо менен контр чалгындоо адистигин эсепке алган бизде мыйзам жок, ошондуктан жаңысын кабыл алышыбыз керек, деди ал. Атайын кызматтарга суроом бар. Силер өз ишиңерди кылып жатканда бардыгын бирдиктүү кылмыш реестринен өткөрүүгө туура келип калса кандай болуп калат деп Дасан Бекешев нааразы болду. УКМК өкүлү КПКнын жаңы редакциясына ылайык сотко чейин текшерүү бирдиктүү кылмыш реестрине катталгандан кийин гана мүмкүн болоорун айтты. Талант Мамытов мамлекеттин коопсуздугун камсыз кылуу үчүн фактыны бирдиктүү кылмыш реестрине киргизбей туруп, атайын кызматтарга аңдууга уруксат бердиртип жатат, деди өкүл. Бизде ыкчам издөө иш-чараларынын системасы бар. Ошонун арты менен силер соттун чечими жок эле бардыгын аңдып тыңшай аласыңар. Анан эми кайра террорист же экстремист деген шылтоо менен каалаган жаранды тыңшаганга уруксат берип жаткандайбыз, деди Бекешев. Анын сөзү менен депутат Мирлан Женчироев да макул болду. Ал эми спикер Жумабеков депутаттарды террористтик чабуулду алдын алуу үчүн бул мыйзам долбоорун колдоого чакырды. Мыйзамга киргизилген өзгөртүүлөр добушка кетти. Ушул жылдын август айында президент Сооронбай Жээнбеков салтка айлангандай эле Бишкек съездге барды. Ал бир нече ишканаларды кыдырды, бирок президенттин сапарын съезддеги субъектилердин көбү массалык маалымат каражаттарынан гана угушкан. Кээ бир ишканалардын жетекчилери президентке чыныгы абал тууралуу айта турган көп маалыматтар болгон. Дүйнөнүн булуң бурчунда эркин экономикалык аймакка бийлик тарабынан өзгөчө көңүл бурулат. Анткени съезд экономиканын жана адам дараметинин өсүүсүнө чоң таасирин тийгизет. Азыркы учурда биздин Бишкек съездге мамлекет тарабынан ар дайым колдоо зарыл. Биринчи кезекте мамлекет башчысы тарабынан
колдоо күтүшөт дейт Кыргыз Республикасындагы Америка Соода палатасынын өкүлдөрү. Эксперттер дайыма Кыргызстандын эркин экономикалык аймагындагы учурдагы башкаруу модели эскирди жана өзүн өзү актабайт деп айтып келишүүдө. Төмөндө бул айтылган маалыматты тастыктай турган далилдер дагы келтирилген. Кыргызстандагы 5 съездин ичинен кандай болсо да Бишкек жана Нарын съездери иштеп жатат. 2016-жылы Бишкек съездеги өндүрүлгөн продукциянын 65% Кыргызстандын ичинен колдонулган. Анткени менен эркин экономикалык аймактар экспорттук жөндөмдүүлүк үчүн түзүлгөн. Бишкек съездеги инвестициялык өнүгүүнүн туу чокусу 1998-жылга туура келет. Андан кийин дароо түшүп кетти. 2016-жылы гана 3 ири инвестордун келиши менен инвестициянын көлөмү 1998-жылдагы көрсөткүчкө жетти. Бишкек съездеги жумуш орду 15 жыл мурдагы боюнча калган. Мындайча айтканда 1 гектар жерге 15 жумушчу туура келет. Ар жыл сайын Бишкек съезде субъектилердин саны кыскарууда. Азыркы учурда 1300-дүн ичинен 329 компания гана инвестиция министрлигинен жана башка дирекциядан каттоодон өттү. Мындай көрсөткүчтүн негизги себептеринин бири бул эркин экономикалык аймактар тууралуу мыйзамдардын улам өзгөрүүсү деп эсептейт Бишкек съездеги инвесторлор ассоциациясынын директору Ахунбай Кошпаев. Бишкек съездинин ишмердүүлүгүнүн көрсөткүчүнө карата бизнес коомчулукта суроолор пайда болууда. Өкмөт мындай көрсөткүч жыйынтык менен макулдашылып жатса, эркин экономикалык аймактан эмнени күтүп жатат? Арендаторлор муну менен бирге эле башкы дирекциянын эркин экономикалык аймактагы эреженин жана башкаруунун түзүмүнүн өзгөрүшүнө каршы экенин көрүүдө. Бүгүнкү күндө съездеги көптөгөн субъектилер жана экономика тармагында эксперттер Кыргызстандагы эркин экономикалык аймактагы иш системасын кескин түрдө өзгөртүү зарылчылык экенин ишенимдүү билдиришүүдө. Ошондо алар өлкө экономикасынын өсүшүнө өздөрү кылып келе жаткан салымын жасашат. Ошондо жаңы жумуш орундары түзүлөт жана жаңы инвестиция пайда болот. Андан кийин буга чейинки менеджменттерден жүргүзүлгөн саясаттан күтпөгөн жыйынтыктарды көрсөтүп, съезд өзүн актайт. Бекбол Айдаров, Булак Назар, Ньюс KG.